антип атып салганы, анан өзүн барып өзүн азып өлүп алганы, бул өтө аянычтуу окуялар болуп атат да. Мына карасаңар, 18 жашка 17-18 жаштын арасында ошо жашка жеткерип, анан 2 жашты чоңойткон ата-энелер кандай болду? Мамлекет буларга билим берүү үчүн, билим алуусу үчүн, ушундай жетилтиш үчүн мамлекетибиз канча каражат жумшады? Анан кийин келип эле, анан кийин өзүмчүлдүгү менен, анан бизде ушу мына азыр жигиттер бул окуялар токтолбогондугуна байланыштуу агаларын, аталарын көргөн жаш балдар каяка барат эле? Андан сырткарыда көрүп атасыңар, азып коюп, апаларды өлтүрүп, 5 кыстап, кыздарын жетим калтыртып, эмне кылган окуялар күндөн күнгө көбөйүп кетип атат да. Мындан балдар дагы мындай таасир алып эмне кылып атат да. Ошого кыздарыбыз, анан бул аталар мамлекетибизге, анын ичинде Садыр Нуркожоевичке ушу түз кайрылуу кылып, кантип ушу мамлекет бизди, ушу кыздарыбызды, айманчоктой кыздарыбызды ушу коргой албаса, балдарды тартипке алып келе албаса, анан кандай мамлекет болдук? Мисалы үчүн эми мына кыздарыбыз, баатыр кыздарыбыз, бир 30-40 кызыбыз, биздин кыздар сүйлөшүмдөн кирип карап көрсөңөр, өздөрүнүн үнүн айтып, биз Кыргызстанда жашагандан коркуп атабыз дегенге чейин айтып, мектепке баргандан коркобуз деген